Пирамида каналында акцент берүүсү, анын алпаруучусу мен Амантур Шергазиев, саламатсыздарбы. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков 26 апрелде жумушчу сапар менен Кытай Эл Республикасынын Пекин шаарында болуп кайтты. Өлкө башчысы Кытайга болгон сапардын алкагында Си Цзиньпин баштаган бир катар мамлекеттик жетекчилер, ишкерлер менен жолугушту. Өлкө башчысынын Кытайга болгон жумушчу сапарынын саясий, экономикалык жана илимий гуманитардык жактан да жемиштүү болгонун серепчилер айтып жатышат. Биз бүгүн мына ушул өлкө башчысынын Кытай Эл Республикасына болгон 2 күндүк визити тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн биз студиябызга конокторду чакырганбыз. Эң алгач коноктор менен тааныштыра кетсем. Оң жагымда Мурас коомдук фондунун жетекчиси, белгилүү тарыхчы Кыяз Молдокасымов агайыбыз. Ал эми андан кийин серепчи Айболот Айдосов мырзалар. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Анда эмесе акырындык менен маегибизди баштай берсек. Кыяз Атарович, мына сиз ушу өлкө башчысынын жанында жүрүп, баягы делегациянын курамында Кытайга барып келдиңиз. Ушу визиттин алкагында сиз баягы өзгөчө бир бөлүп карай турган нерсе эмне? Визиттин алкагында болгон урунттуу учурлар кайсылар? Ушуларга токтолсоңуз эң алгач. Бул президенттин иш сапары өтө бир мындай бир жемиштүү болду десек да болот. Бул баягы мамлекеттик иш сапар эмес, бул ошол бир куур бир алкак форумунун, чоң форумдун ошонун алкагында чакырылган. Бирок ошого карабастан президент ушунчалык көп жолугушууларды өткөрдү. Ошо Кытай Республикасынын, Эл Республикасынын жетекчилери менен, Кытай Коммунисттик партиясынын политбюросунун мүчөлөрү менен, ошонун ичинде Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен жолугушуп, андан сырткары бир топ ири-ири ушул компаниялар менен жолугуп, алардын иш ыргагы менен да таанышты. Ал менен кошо барган ар бир тармактын жетекчилери, министрликтер өздөрүнүн багытында дагы өзүнчө бир жолугушууларды өткөрүп атты. Эң негизгиси ал жерде барып ушул чоң бир 37 мамлекеттин жетекчилери катышкан чоң бир жыйында президент өзүнүн сөзүн сүйлөп, ал жерде ушул бир куур бир жол бул Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпиндин эң туура баштаган тышкы саясаты и бул келечекте Улуу Жибек жолундагы көптөгөн мамлекеттердин байланышын кайра жакшыртат, дагы тереңдетет. И бул буюрса келечекте чыгыш менен батышты бириктирген чоң бир байланышты түзүлгөн өзүнчө бир чоң бир көпүрө деп жакшы белгиледи. И Си Цзиньпин дагы өзүнүн жеке жолугушуусунда президентке ушундай чакырууга келип, колдоп, жакшы пикирлерин, сөздөрүн айткан үчүн ыраазычылыгын билдирип, эки өлкөнүн мындан аркы маданий гуманитардык байланышын дагы күчөтөлү ушул программанын алкагында деп өздөрүнүн мындай каалоо тилектерин, ой пикирлерин бөлүштү да. Айболот мырза, айтсаңыз, биз сиз ушу серепчи катары президенттин визитине сарес эсеп салып өтсөңүз, сиз баягы бул жакта туруп кандай баа бердиңиз? Кандай деңгээлде уюштурулду, кандай деңгээлде өттү, форумга катышты, ушул форум кандай деңгээлде өттү, ушуга токтолсоңуз. 2018 жылы, мурдагы жылы биздин президентибиз Кытайга барып келген. Президент болгондон кийин биринчи ушу алгачкы жолугуштардан болчу Кытай мамлекетине барган. Ал жерде биздин президент өзү аябай жакшы кабыл алып, ошонун натыйжасында 600 миллион юан Кыргызстанга берилген. Ал көптөгөн тармактарда азыр иштетилип жатат. Андан тышкары кечээ эле мына апрель айында биздин ички иштер, тышкы иштер министри дагы Кытайга барып келип, андан кийин Кыргызстанга 100 миллион юан жардам берилди. Анан азыркы дагы мына Кыргызстанга ушундай өтө маанилүү чоң платформага чакыруу, бул Кыргызстанды аябай баалагандын белгиси. Албетте мына Кыяз байке деле ал жерге катышып жүрдү, ал жер абдан бийик деңгээлде өттү. 37 мамлекеттин башчылары болду. Мен билишимче ал жерде 5000 адам катышты. 10 башчылары, эл аралык фонддордун башчылары катышты. Америкадан да жана КНДРден да катышты. Бул дагы ал жердин деңгээлин билдирип турат. Бул экинчи жолу аз болуп жатат. 2017 жылдагы ушундай эле форум өткөн. Ал жерде биздин мурунку президентибиз катышкан. Азыр дагы биздин президентибиз ал жерге барып, көптөгөн бир жакшы Кыргызстандын демилгелерди айтты. Негизи эле ушул бир алкак бир жол форумунун максаты эмне?
Бир алкак, бир жол мына Кыязбайке айтып кеткенде бул баягы мурунку учурда болгон баягы Жибек жолу долбоорун кайра азыр алып келүү Кытайлар өзүнүн тарыхына өтө мындай маанини берет жана өткөн чактагы бир кандайдыр жакшы долбоорлорду кайра жанданганга аракет кылат. Бирок бир өтө кызыктуу нерсе бар. 96-жылы Кыргызстан биринчилерден болуп ушуну демилге көтөргөн. Улуу Жибек жолу доктринасы деп оңго ушундай концепцияны жазып жөнөткөн. Ошол убакта Кытайдын оюна да келген эмес ушундай нерсе. Анда ошо биздин биринчи президент ушул демилгени көтөргөн. Албетте эми ал убакта мүмкүн бир серепчилер же бир тарыхчылар ушуну көтөргөн, эми президент өзүнүн атынан чыгарган аны. 2003-жылы ошол болсо уже ишке ашып эми баштайын деп атканда эми бир кандайдыр бизде Кыргызстанда окуялар болуп кеткен. Мындагы кызыктуу нерсе ушул Кыргызстан ушундай бир чоң долбоорлорго ар дайым биринчи авангардда жүргөн мамлекеттер болуп. Бул долбоордун эң негизги максаты бул Кытай болсо бүгүнкү күнү экономикасы абдан өсүп жатат, дүйнө жүзүндө экинчи орунда турушат. Албетте булардын амбициялары өтө чоң. Анан экономикасын биринчи орунга көтөрөбүз деген азыр максаты бар. Ошол максаты жетүүгө азыр буларга жаңы базарлар керек болуп атат, өзүнүн товарларын сатканга. Ошол себептен бул долбоорду башташты. Ошол эле убакытта бул экономикалык эле долбоор эмес, бул башка мамлекеттерге жардам берүү да долбоор. Азыр мына Кыязбайке айтып кеткендей, бирде көптөгөн мамлекеттер катышып, ар бири ушул долбоордон өзүнө кандайдыр пайда алып атат. Кыргызстандагы биз булар менен кошуна болуп, бүгүнкү күнү тарыхый тармакта, маданий тармакта, саясий тармакта, экономика тармакта бардык жактан пайда алганга бизде толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Кыясаттарды чыгарсаңыз, ушул сапардын алкагында өлкө башчысы кытайлык тарыхчылар, илимий окумуштуулар менен жолугушту да. Ошондо илимий окумуштуулар менен жолугушканда кыргыз тарыхына байланышкан бир маселе көтөрүлдү дейт. Ушул маселеге кенен токтолсоңуз. Бул иш сапарынын эң бир мындай чоң бир жаңылык, бир чети кыргыз эли үчүн да өтө чоң жаңылык, тарыхчыларга, тарых илими үчүн да өтө чоң жаңылык. Мына ушул президенттин Кытай коомдук илимдер академиясынын тарых изилдөө институтунун жетекчилери, ошол институттун окумуштуулары менен жолугушкан учурда болду. Биз тарыхчылар көптөн көп күткөн бир чоң жаңылык бул ошол кыргыз эли жөнүндө, кыргыздар жөнүндө Кытай тарыхый деректерде мурда биздин заманга чейин 201-жылы Кытайдын атактуу тарыхчысы Сымен Сандын Шидзи эмгегинде гана айтылган деп келгенбиз да. Эми ал жерде Кытайдын дагы бир ушул байыркы мезгилин изилдеген өтө мыкты окумуштуусу бар, ошол Ю Тайшин деген. Өз убагында Кытайдын байыркы тарыхтарын изилдеп жүргөндө бул кыргыздарга көп мындай элес берген эмес экен. Ошол баягы документтерди бир сыйра архивдик документтерди дагы бир сыйра иликтегенде кыргыздар жөнүндө маалымат биздин заманга чейин 10-чу кылымда эле жазылгандыгы жөнүндө даректүү бир маалымат таап, аны өзүнүн макаласында чечмелеп бериптир. Бул биздин заманга чейин 1050-жылдан биздин заманга чейин 980-жылы жашаган Кытайдын падышасы ошол өзү чет өлкөдөн дагы көп кыдырып, анан ошо кыргыздар жөнүндө өзүнүн хроникасында жазып калтырган экен. Кыргыз деген өтө бир жоокер эл, ушундай күлүк аргымактарды көп баккан, ушундай байгер турмушта жашаган өзгөчө эл деп ушундай бир сүрөттөөлөрүн берген экен да. Бул кыргыздар жөнүндөгү бул маалымат биздин тарыхыбызда чоң бир бурулушту жасады. Себеби эми мурда биз кыргыздар жөнүндө эң алгачкы маалымат же болбосо кыргыз мамлекеттүүлүгүнө 2200 жыл болду деп келсек, эми кыргыз ушул кыргыздар жөнүндөгү Кытай тарыхнамелеринде айтылганына 3000 жыл болуп атат. Бул деген убагында академик Бартолд айткандай борбордук Азиядагы эң байыркы калк экен деген. Ошол мезгилде кыргыздар менен бирге ондогон жүздөгөн элдердин аты аталган учур болгон, бирок ошол ондогон жүздөгөн элдердин аты ошол эл бүгүн жок. Ал эми кыргыз иши 3000 жылдан бери ошол тарыхта жашап, тарыхта болуп, ошо кошуна мамлекеттер менен дайыма кошуна жашап
Керек болса өзү түрүндө кыргыз мамлекетинен кыргыздардан ошо Кытай падышалары жардам сурап турган учурда болгон. Өзгөчө биздин замандан 840-жылы улуу кыргыз империясын курган мезгилинде. Ал эми бул тарыхты биз биринчи президентке ошол жолугушууда билдирди. Ага чейин бул маалыматты мындай купия сактап эс чыгарган эмес. И ошондон кийин биз дагы ошол тарых изилдөө институтунда бир Евразияны изилдөө борбору бар. Анан биз баягы мурас фондусу менен келишим түзгөн долбоордо ошол Евразия изилдөө борборунун директору профессор Ли Сизинци ушул маалыматты дагы тактап өзүнчө дагы айтып аны дагы талкууладык. Чын ушундай маалымат барбы? Бул маалымат кандай десек, биздин бул тарыхчыбыз Ю Тайшан көптөн бери ушул борбордук Азияны Кытайдын байыркы тарыхын изилдеп келген өтө күчтүү тарыхчыбыз. Азыр мына эс алууда, бирок изилдөөсү дагы эле улантып атат. Анын ар бир изилдөөсү ушул мамлекеттик деңгээлде өтө мындай бир олуттуу каралат. Ошон үчүн бул жерде эч кандай бир шек жаралбайт. Бул тастыкталган маалымат болгондугу үчүн биз мына ачыкка чыгарып отурабыз деп өзүнүн интервьюсунда дагы айтты. Анан биз болгон ушундай биз менен болгон маектешүүсүндө дагы айтты. Бул мына бул алгачкы маалымат, алгачкы бул жаңылык биздин мына мурас фондусу менен Кытайдын тарых изилдөө институтунун ортосундагы келишим түзүлгөндөн бери мына 4 ай болду. 4 айдын ичинде бул ачыкка чыккан жаңылык. Ушул эмгек 4 айдын ичинде гана изилденип анан ачыкка чыгып отурабы? 4 айдын ичинде гана. Биз мына расмий түрдө келишим түзүлгөндөн бери андан бери дагы булар тынбай изилдеп атат. Чындыгында бул Кытайдын тарыхчылары өткөн жылы биздин жанакы ПИАКтын 61-чи конференциясына келип, көчмөндөр оюнуна келип катышып, Кыргызстандын ушу Ош, Өзгөн шаарларын көрүп, Бурана, Баласагын, Ак Бешим шаарларын көрүп, Кыргызстанда чын эле байыртадан бери ушундай бир өзүнчө бир цивилизация болгондугун, бүт түрк кагандыктарынын борбору ушул кошуна мамлекеттердин ичинен Кыргызстанда болгондугун бүт бардыгын көрүп ушунчалык суктанып, анан президенттин өткөн жылы да кабыл алуусунда болуп ушунчалык бир шыктанып кетишкен. Анан алар ошо ар бир тарыхчыга бул долбоордо бир 9-10 тарыхчы иштейт. Ошол институттун тарыхчыларынан башка башка жактарда дагы ушул доор боюнча эмгектенген тарыхчылар тартылган. Ар бир доор боюнча булар өзүнчө бөлүп алышкан ошо 9-10 тарыхчы. Хан доорунан баштап Тан доорунан анан кийин эң акыркы мына Манжу Цин дооруна чейин ар бир ушул тармакта көп жаңылыктар чыгып атат дейт. Өткөндө мен январда барганда булар Манжу дооруна тиешелүү 2800 беттен турган жаңы бир маалыматтар табылганын айткан. Бул жолу бул чоң бир кыргыздын 3000 жылдык тарыхы бар экендигин далилдеген хрониканы айтышты. Ошондой эле Чыңгыз хандын доорунда монгол доорунда тиешелүү да көптөгөн архивдик документтер чыгып атканын айтышты да. Биз ушул долбоордун алкагында аныкталган ачыкка чыккан кыргыз элине байланышкан маалыматтарды биздин тарыхыбызга, биздин окуу китептерибизге колдоно берсек болот да. Мисалга алсак ушу жанагы мындан биздин заманга чейинки кыргыз эли 10-чу кылымга чейин таандык деген маалыматты колдонсок болот да. Албетте, эми бул маалыматтан кийин биз муну коркпой пайдалана беребиз. Себеби бул боюнча мына буюрса июнь айында 14-15 Бишкек шаарында ШКУ'нун саммити болот. Ошонун алкагында Кытай Эл Республикасынын төрагасынын бул жака мамлекеттик визити болот. Ошонун алдында Кытайдын ушул долбоордо иштеген тарыхчылар дагы келишет. Кыргызстандагы тарыхый ушундай бир жайлар менен дагы таанышып, жыйынтыгында алар өздөрүнчө жаңы табылган маалыматтар боюнча жана башка жаңы маалыматтар боюнча атайын журналисттер үчүн пресс конференция уюштурат. Андан кийин кыргыз тарыхчылар менен биргелешип бул жерде чоң бир илимий конференция болот. Мына ошондо бул табылган жаңылыктар боюнча алар дагы жакындан тереңден ой бөлүшөт дагы ошол маалыматтарды мына жалпы кыргыз элине, кыргыз тарыхчыларына дагы тереңирээк маалымдашат. Чоң рахмат. Айболот мырза, мына Бир алкак бир жол форуму болуп өттү. Бул форумдун максаты баягы тарыхтагы тарыхый жибек жолун кайра калыптандыруу максаты коюлуп атат. Ушул тарыхый жибек жолун калыптандырууда Кыргызстандын ролу кандай азыркы учурда?
Сіз тұр айтып жатас, бұлар болса шол бағы идея қатары шол ұлы жібек жолыны қолдан тұршат, бірок әмінді мұрынқы сөзіме қошымша да қыстырма қылсам, бүгінгі күні дүйін өзімді азырқы уақытта, мұндай, мысалы, совет дору бүтіп, алар коммунизм идеологиясын дүйін өзімге таратауыз деген әрекет қылшқан. Анан 90-шы жылдары алар шо жоқ болды шол аракеттер менен. Анан кийин батыш өлкөлөрү күчкө кирип, алардагы азыр дүйнө жүзү боюнча демократияны таратабыз деп, бардык өлкөлөргө ошо демократия тармагында көп иштерди жасап, керек болсо согушка чейин барышкан. Анан бүгүнкү күнү азыр карасак, ошо дүйнө жүзүндө бир кандайдыр вакуум пайда болгондой сезилип атат. Анткени Америка ачык эле айтсак, алдагы өзүнүн бир саясаттарын туура эмес иштери менен өзүнө көп мамлекеттерди туура эмес буруп алды. Аз болсо ушулардын арасына аз Кытай чыгып атат. Дүйнө жүзүндө экинчи экономика, бардык жагынан экономикасы да күчтүү, армиясына күч өтөтөт, эли дагы көп, товарды да чыгарып атат. Анан булардагы дүйнө жүзүмгө биз эмне бере алабыз, дүйнө жүзүмгө кантип биз дүйнө жүзү менен чогуу иштеше алабыз деген ойдун ичинде ушул долбоорду чыгарышты. Бул өтө акылдуу. Анткени булар болсо бул экономикалык бир алка бир жол деген долбоор менен башка мамлекеттерди өзүнө каршы кылбай, караларды дос кылып атат. Биз силерге колубузду сунабыз, жардам беребиз, бирок силер дагы биз аркылуу бир кандайдыр пайда алганга мүмкүнчүлүгүңөр бар деп. Керек болсо кече эле мына алардын тышкы иштер министри Европага барып, ал жерде 16+1 деген форум өткөрдү, 16 Европа мамлекеттери жана 1 Кытай деген. Ошол жерде азыр Европада деле бизде эле баягы өнүккөн мамлекеттер бар, анан алардын жанында дагы мындай эми аракет кылып аткандар. Ошолор менен булар келишимдерди түзүп, азыр болсо Европада дагы жакшы саясат жүргүзүп атат. Анткени Европа бүгүн дагы тиги Америка ал жерде Дональд Трамп дагы өзүнүн саясатын жүргүзөм деп Европанын дагы өзүнө бир кандайдыр туура эмес буруп алды. Бул жагынан Россия турат, ал жакта дагы Россия менен мамилеси өзүбүз деле билебиз азыр кандай болуп атат. Анан ошол жерде Европа мамлекеттери азыр Кытайга бурулуп, булар менен кантип иштешебиз деп азыр ушул ой жүгүртүп атат. Анан Кыргызстан бизге ушу Алла Таала бериптир ушундай мүмкүнчүлүктү, өзүбүз ушул чоң күчтүү мамлекеттин жанында болуп калыппыз. Анан ушул мүмкүнчүлүктү биз азыр болушунча колдонсок болот. Ошол эле мына Кыяз байке может мени мындай түздөп коет, бирок ошол эле байыркы убакытта деле Улуу Жибек жолу болгондо, мисалы түндүктө мына Казакстан, ал жерде Тала, Шамал, түштүктө Гиндикуш, Толор, анын ортодо Өрөндөр. Бул Кыргызстан. Чүй өрөнү, Фергана өрөнү, анан Улуу Жибек жолу ушул жолдор аркылуу өткөн. Анткени бул жерге келсе суу бар, тамак аш бар, ысык эмес, шамал эмес, муз дагы эмес, тоо дагы эмес. Анан ошого дагы байыркы шаар, Суй абшары, ошо азыркы Токмоктун жанындагы азыр агай айтып кеткендей Акбешим шаары, ошол эле Ошто дагы азыр мына кече эле Ошто бир чоң майрамда болду, Ош баягы түрк дүйнөсүнүн борбору деп. Ушул шаарлар аркылуу өткөн ушул Жибек жолу. Бүгүн дагы Кыргызстан кайра эле ушул бир кандайдыр чордонго айланып атат. Азыр актуалдуу болуп атат, мына темир жолун курабыз деп атышат. Кытай, Кыргызстан, Узбекистан. Бул Кытай азыр 5 жол курабыз деген ой менен жүрүшөт. 2 жол бул суу аркылуу болот, жана 3 жол бул болсо ушул баягы наземный жер аркылуу. Анан ошонун бирөөсү Кыргызстан аркылуу азыр ушул абдан 20 жылдан бери ушул сөз болуп атат. Бирок 2013 жылдан баштап биздин мамилебиз стратегиялык нукка бурулгандан кийин бул сөз актуалдуу болуп, бүгүнкү күнү мына бүгүн деле биздин президентибиз ал жерге барып, мүмкүн мына Кыяз байке катышты, ал жерде China Road деген компаниянын башчысы менен жолугуп, ал жерде ушул боюнча да сөз болду. Кытай тарабы айтты, биз азыр даярбыз ушул Кыргызстан менен иштешкенге, ушул темир жолду керек болсо бир кандайдыр катышууга куруп бергенге дагы жардам беребиз деп. Кече эле бизге Владимир Владимирович Путин келип кетти мамлекеттик визит менен. Ал жерде дагы ошол көп келишимдердин арасында биздин темир жолубуз компаниябыз алардын РЖД Российский железный дорог менен ал жерде да келишим түзүлдү. Ошонун ичинде ушул темир жол боюнча дагы Кытай, Кыргызстан, Узбекистан. Жөнөкөй эле сөз менен айтканда, мисалы жыл сайын ар түрдүү божомол менен $200 миллион чейин аренда аркылуу эле Кыргызстан пайда ала алат ушул темир жолдон. Кытайдан товарлар ошо араб өлкөлөрүнө кетип атканда же ал жактан Кытайга кирип атканда.
Андан тышкары кечеле мисалы мына Алайда Түркмениядан Кытайга кетоткан труба курулду. Ал жерде газ менен ооба. Алдагы азыр айтылып атат, Кытай өздөрү курушту ал жерде. Анын жакынкы убакытта Кыргызстанга ал жерден дагы бир аренда катары чоң пайдалар алып келет деп. Кыргызстан ушул жерде транзиттик гана ортодогу өлкө болуп пайда табабы же башка дагы бир нерсебизди сатып ушинтсек болобу? Кытайга эмнеси сатсак болот? Эми биз мындай биз алыстабасак, мисалы реалдуулукта бүгүнкү күнү Кыргызстанда биз экономикабызды өнүктүрүп атабыз. Болушунча аракет кылып атабыз. Керек болсо мына мисал катары айтсак болот, Дордой базары. Мына Кытай аркылуу Дордой базары бутка туруп, азыр Дордойдон Россияга, Казакстанга, керек болсо Европага чейин Кытайдын товарлары кетип атат. Борбор Азияда эң чоң базарга айланды. Дордойдо 100 миңдей адам иштеп атат азыр. Дордой аркылуу көптөгөн адамдар азыр кандайдыр кичинекей акча табып жашоого мүмкүнчүлүк алып атат. Кара суу базары. Бирок чындыгында Кыргызстанда азырынча мындай чоң заводдор жок. Чындыгында азыр эле биз мына темир жол курулса эле эртең эле Кыргызстандан бир товарлар чыгып эле араб өлкөлөрүнө же Кытайга апарабыз деген бул мындай бир кандайдыр дал келишпейт. Бирок стратегиялык көз карашта карасак, сиз жашсыз, мен жашмын, бир кандайдыр инвестиция алып келебиз Кыргызстанга, азырда аракет болуп атат чоң инвестициялар алып келебиз деп. Алар заводдор курулса Кыргызстанда, мисалы швейный индустрия өнүгүп атат, мына костюмдарыбыз бардыгыбыз Кыргызстанда чыккан. Булар дагы мүмкүн жакын убакытта ошо араб өлкөлөрүнө барат. Кытайга деле биз сата алабыз, анткени бүгүнкү күнү уже Россия, Европада биздин костюмдарыбыз кийип атышат элдер. Стратегиялык жакта 5-10-20 жылда Кыргызстан ушул темир жолду болушунча колдонуп, ушудан биз Кытай мамлекетине товарларды киргизип, араб өлкөлөрүнө товарды киргизип чоң пайда алсак болот. Чоң рахмат. Фиясат Ташевич, сиз ушул жанагы Кытай окумуштуулардын кыргыз тарыхына изилдеп калышына эмне себепкер? Булар эмнеге мынтип кызыгып атышат же бул ушундай өлкө башчысынын бир тиешеси барбы? Өлкө башчысынын демилгеси менен окумуштуулар иштеп жаткан жокпу ошо кыргыз тарыхынын үстүндө? Албетте, бул жерде президенттин өткөн жылдагы 7-8 июндагы иш сапарында бул маселе дагы расмий түрдө көтөрүлүп, президент демилге менен чыкты. Кытай төрагасына, маданият жана туризм министрине кайрылып, ошо Кытайда сакталган кыргыздын бай тарыхына тиешелүү архивдик документтерди ушу бизге изилдеп бергенге бир жардам бербейсиңерби деген өтүнүч болду. Андан кийин президент барып кеткенден кийин эле бир айга жетпей мен ошо Кытайга барып Пекинден ушул азыркы кызматташып жаткан биздин тарыхчылар менен байланыш түздүк. Албетте бул байланыш түзгөндө биздин мына кызыл суулук кыргыз кызыбыз жаркын турсун деген биздин өтө мыкты эски Кытай тилин мыкты билген окумуштуу кызыбыз мына ошол тарых изилдөө институтунда иштейт. Буга чейин дагы мына тийди каштоо болуп кээде ушул кыргыз тарыхын ушу Кытай архивтеринен жыйнайлы өзүнчөөр ошол материалдарды жыйнайлы деген аракеттер болгон, бирок комплекстүү түрдө болгон эмес. Мына ошондо дагы негизги иш ушу жаркын турсун кызыбызга тийген дагы. Анан ал ачык эле айтты, ошол мезгилде 2005-2007 жылдары бул шашылыштырды изилдөө иштери жүргүзүлдү. Анан атайын бир кыргыздар деген бир чоң китеп чыгарышкан ошол жерде Кытайдын архивдик булактарына. Бирок алардын баардыгы бүгүнкү күндө илимде пайдаланыш өтө кыйын. Себеби ошол архивдердин баардыгынын хронологиясы жылдык жылдары так көргөзүлгөн эмес. Ал архивдик булактар кайдан табылган? Ошол архивдик булактардын мындай бир түшүндүрмөлөрү кандай? Алардын баары чечмеленип жазылган эмес, анан үстүртөн гана изилденип калган. Анан ушул Кытай тарыхчыларды өткөн жылы барып таанышкандан кийин биз жанакы Кыргызстанга чакырып, анан Кыргызстандан президент дагы кабыл алып, анан ушунчалык шыктанышып барып, анан бул иштерди баштап атышат. Анын үстүнө мына азыркы Кытай эл республикасынын төрагасы Си Цзиньпиндин бир алкак бир жол деген саясий доктринасы дагы бул ушундай бир маданий, илимий, гуманитардык байланыштарыбызды күчөтүп атат. Себеби мен мына январь айынын аргында Кытай тарых изилдөө институтунун директору профессор Бу Хянчунду Кытай эл республикасынын төрагасы тез тез чакырып кабыл алып, андан ушундай бир тарыхый маанилүү окуялар боюнча ушундай бир кеңеш сурап турарына айтышты.
Ошол улам-улам барып, ошо тарыхый окуялар жөнүндө тарыхта өткөн мезгил боюнча айтып берип отуруп, ошондон улам дейт. Бул Кытай Республикасынын төрагасы өтө мындай бир өтө акылдуу дүйнөдөгү эң акылдуу адамдардын бирөөсү. Анан тарыхчылардын кеңеши менен жанакы биздин заманга чейин башталган Улуу Жибек жолун кайрадан ушундай бир жандандыралы деген идея ошол тарыхчылардын айткан маалыматынан улам бул жаралып атат. Анын үстүнө мына Си Цзиньпин өткөн жылы мен Кытайга барганда ачык эле өзүнүн бир жарлыгын чыгарган экен. Бүгүнкү күндө Кытайды акыл эске чакырган, мамлекетти башкарууга үндөгөн ушунчалык кылымдар бою сакталып келген Конфуцийдин улуу окууларын ар бир мектептен баштап жогорку кызматтагылар үйрөнсүн дагы ошону турмушта колдонсун деген өзүнүн ушундай бир жарлыгын чыгарат экен. Мына ушундай тарыхтагы өткөн мыкты-мыкты сабактарынан, мыкты-мыкты ушундай бир окуялардан Кытай эл республикасынын жетекчилери сабак алып, анан ошондон бир жыйынты чыгарып, ошону бүгүнкү күндөгү өнүгүүсүнө колдонуп атат. Буюрса мына кыргыз эли дагы өткөн сабагынан, ошо өткөн тарыхтан сабак алып, ошонун эң мыкты-мыкты ушундай бир окуялардан, мыкты-мыкты тарыхтагы ушундай бир мисалдардан сабак алып, өзүнүн ушундай бир келечегине бир кадам таштаса болот. Жана Айболот туура айтты. 1995-96 жылы Улуу Жибек жолу доктринасын ушу Кыргызстандагы эле тышкы иштер министринде иштеп жүргөн ушу эң мыкты ушунчалык азыр көп көзгө көрүнбөй жүрөт Мурат Азимбакиев деген жигитибиз иштеп чыгып, анан ошону Акаевка сунуш кылган. Ошону Акаев мына оонго чейин тиги сунуш кылып, ушул доктринаны алдыга жылдыран деген бир топ аракеттер болгон. Мына бизде деле ошондой баягы келечекти ушундай бир жакшы бир кадамдар менен баштайлы деген акылдуу келечекти көрө билген мыкты-мыкты адистерибиз бар. Бирок алардын баардыгы мындай бир көмүскө да калып калып атат. Мисалы үчүн Мурат Азымбакиев бүгүнкү күндө тышкы иштер министрлигинде чет өлкөдө көп мындай бир дипломатиялык кызматтарда иштеп ушунчалык тажрыйба топтогон, бирок бүгүнкү күндө мындай эле бир көмүскө эле бир иштерди иштеп жүрөт. Ошондой бир биздин адам ресурсун, кадрларды ошондой күчтүү-күчтүү адистерибизди пайдалансак, бизде деле көп алдыга жыла турган мындай стратегиялык пландар, программалар иштелип чыгат да. Кесептерчи айтсаңыз, ушу эки өлкө ортосундагы маданий гуманитардык байланыш бүгүнкү күндө кандай деңгээлде, кандай деңгээлде өнүгүп жатат? Ушу буюрса, биз буга чейин деле мына Кытай окумуштуулары менен жакшы мындай алакабыз бар болчу. Өзгөчө мына кыргыз мамлекеттүүлүгүн 2200 жылдыгын ушу өткөрүүдө ушу Кытай окумуштууларынын да көп жардамдары тийген. Өзгөчө биз мына соңку 5 жылда Жусуп Мамайдын 100 жылдыгын өткөрүүдө ушу Кытай окумуштууларынын өзгөчө мына Кызыл Суу Кыргыз автономия областындагы ушу Шинжаңдагы Үрүмчүдөгү кыргыз окумуштуулары менен ушунчалык көп мамилелерибизди түзүп, ошолор менен биргеликте бир топ изилдөө иштерибизди да жүргүзгөнбүз. Манас таануу жагынан, тарых жагынан, элдик ооз эки фольклор жагынан бир топ иштер алдыга жылып келген. Албетте бүгүнкү күндө эми бул жерде бир аз мындай токтолуу пайда болуп атат. Бирок жалпы эле Кытай окумуштуулары менен өзгөчө тарыхчылар менен бүгүнкү күндөгү түзгөн жаңы мамилебиз, жаңы ушундай бир байланышыбыз кыргыз тарых үчүн өтө бир пайдалуу болуп атат. Албетте буга ар кандай бир шектенген дагы адамдар чыгып атат. Жанакындай бир терс пикирди айткан дагы мындай бир адамдар чыгып атат. Бирок булардын баардыгы биз баягы бүгүнкү күндө ушундай баягы Кытай эл республикасы өзү бир алкак бир жол деген чоң саясатты ушундай жүргүзүп аткан мезгилде биз дагы өзүбүздүн бир демилгебиз менен жаңы идеялар менен чыгып туруп ошол чоң бир ушундай бир саясатты Кыргызстандын кызыкчылыгына дагы пайдаланып калсак болот. Мына биз менен кошо барган айрым бир мына делегациянын өкүлдөрү ушу Кытайдагы эң чоң мына бул санариптик жаңы бир технологиялык компаниялар менен сүйлөшүп, келечекте Кыргызстанда ушундай бир санариптин бир борборуна чыгыш менен батышты байланыштырып турган бир күчтүү бир борборго айландырсак, анан ушул жердин өзүндө жаңы бир санариптик жанакындай жаңы технологияларды да чогултуп ошону жыйноочу бир завод курсак деген жаңы бир сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. И барган мисалы үчүн мына бүгүнкү күндө айыл чарба министри барып, ал жерден Кытайдын айыл чарба министриге ошол тармактагы адамдар менен
Кыргызстандагы мына таза органикалык жер жемиштерди Кытайга чыгаруу үчүн өзгөчө мына кокон глас деп коебуз го. Кокон глас өткөн жылы ушунчалык баягы Кыргызстанда кор болду. Себеби Өзбекстандын чек арасы, Тажикстандын чек арасынан арзан баадагы кокон гластар чыгып, Кыргызстандын багбандары ушунчалык бир банкрот болушту. А бүгүн ошол мына айыл чарба министри ошо кокон гласты Кытайдагы жергесинде чыгаруу боюнча атайын сүйлөшүүлөр жүргүзүп макулдашып келишти. Азыр ошо ишке кагаздарына, акыркы кагаздары такталып атат. Мен ошо Пекинге барганда атайын кызыктым. Пекинге барып магазиндерге кирип, кокон глас сатылган жерден барып сүрөткө дагы тартып алдым. Ал жерде жарым килограмм кокон глас биздин акчада 680 сом экен. Жарым килограмм. Ал эми 1 килограмм кокон гластын баасы 1300 сом экен. Пекиндин магазиндеринде турат. Ал эми ошол эле кокон глас мына Кыргызстанда таптаза экологиялык ушунчалык таза кокон глас Кыргызстанда ашып барса бышкан учурунда 100 сомдон 150 сомго араң маякы сатышат. А булардын баардыгын биз мына 10000 тонналаган кокон гласты эгерде Кытайга ошондой бир баалар менен, жакшы баалар менен чыгарып алсак, бул Кыргызстандын эле багбандарына өтө мындай жакшы пайдалуу, бакыт жашоону камсыз кылат. Ошондой баягы биздеги ушунчалык таза органикалык жер жемиштерди биз мына миллиард калкыбар кошуна мамлекеттерибизге чыгарууну, сатууну ушул бир алкак бир жол программасы менен биз ошого жетишип алсак, бул биз үчүн чоң бир ийгилик, жеңиш. Чоң рахмат. Айболот мырза, айтсаңыз, сиз ушу Кытайда окуп, билим алып келген жаран катары, Кытай менен билим берүү тармагында биз кантип кызматташабыз жана ушу Кытайдын билим берүү тармагында Кыргызстандын үйрөнчү нерсеси эмне? Аз башында сиздин сөзүңүзгө жооп бергенге чейин мына кыярбай экенде улап кетсем, бул жерде бир алкак бир жол бул Кытайдын эле долбоору эмес. Бул ошол мамлекетте катышып аткан ар бир мамлекеттин өзүнүн аракетине жараша ошончо пайдаласа болот. Буларды эле өздөрү айтып атышат. Биздин долбоор болсо бул ушу Кытайдын эле кызыкчылыгын көздөп эле Кытай эле ушул саясатын жүргүзсө эле эмес. Бирок ошол мамлекеттер өздөрү демилгелерди көтөрсө, бир кандайдыр жакшы долбоорлорду сунуштаса, анан ошолор мындай жалпы бир максатка кандайдыр салым болсо, аларды Кытай колдойбуз деп атышат. Мисалы биз туура айтып кетти Кыязбай эке, мисалы Кыргызстанда айыл чарба тармагына мисалы биздин этибиз. Эт Кыргызстандагы эт экологиялык таза, аз болсо керек болсо мына мен билем аэропорттон Турцияга биздин жөнөкөй эле ишкерлери сумкаларга салып алып Стамбулга алып барып ошол жерден тез сатып кайра келип берди дагы топтошуп эле ушинтип иштешип атышат. Турцияда биздин этибиз өтө кымбат. Казакстанга биздин этибиз азыр аябай кетип атат. Кече Казакстан менен Кытайдын ортосуна келишим түзүлдү. Казакстандан эт Кытайга эми бара баштайт экен. Экспорттолу баштайт экен. Казак ишкерлер азыр Кыргызстанга келип биздин этибизди алабыз деп атышат. Ортомчолу эле ортодо бир чоң пайда алабыз деп. Ушундай бир кандайдыр демилгелерди биздин мамлекетибиз көтөрсө болот бүгүнкү күнү. Ошолорду сунуштап керек болсо мына кеч эртең болсо ШОС болот бизде. Ошол площадкада бизге мына өзү Кудай берди Кытайдын башчысы Си Цзиньпин Кыргызстанга келет. Ошол жерде ушул келишимдерди түзсөк болот. Бизге чоң бир кандайдыр экономикабызды бутка туруп кете турган Борбор Азияда бир кандайдыр чоң күчтүү мамлекетке айланганга азыр мүмкүнчүлүк бар. Ошол мына 1-2 айда чечиле турган эле маселе. Ушул документтерге азыр кол коюлса биздин ишкерлерге пайда болот, экономикабызга пайда болот. Анан бул жерде мындай нерсе да Кытай өзү Кыргызстанга өтө жакшы көз карашта. Ошо билим тармакта дагы. Кыргызстандан өтө көп студенттер азыр барып атат. Мисалы Институт Конфуций деген азыр болсо мына улуттук университетте бар, БГУда бар, Бишкек гуманитарный университетте, Ош мамлекеттик университетинде, Жалал Абад университетинде бар. Ошол жерде миң деген биздин студенттерибиз азыр Кытайга барып, ал жерде билим, тажрыйба алып, Кытайдын ийгиликтерин үйрөнүп, кантип ошону алар ушундай ийгиликке жетти деп азыр Кыргызстанга келип иштегенге даяр болуп турушат. Бирок Кыргызстанда дагы ушундай бир кандай даярдык болбой атат. Ал кадрлар болсо бул жерге келип кайсы жакка эмне кылышты билбей көбү чет өлкөгө кетип калып атат. Көбү бир партиялар менен иштешип атат. Колунан келишинче аракет кылып ушул Кыргызстанга пайда алып келип атат бүгүн. Бирок ошолорду иштетсек болот. Ошол убакытта Кытайдан дагы бизге студенттер келип атат. Кыргызстан деле Кытайга бир кандайдыр бир нерселерди үйрөткөнгө бүгүн толук мүмкүнчүлүгү жетет. Чоң рахмат Айболот мырза, биздин убактыбыз соңуна келип калды. Кыяз агай, ушу эки өлкө ортосундагы мындан аркы алаканын өңүтүн сиз кандай көрөсүз? Ушуга кыска токтолсоңуз. Кайсыл тармакта биз? Бул алака чынын айтканда Кыргызстан океан менен чектешпейт деп келгенбиз. Ооба.
Бизден океанубыз кылкылдаган мына коштун мамлекетибиз. Ал жер океандан да чоң ушундай Кыргызстан үчүн чоң кайтарып келе турган өзүнчө бир жер. Азыр ушул жана бир жол бир алкак ушул чоң бир саясаттын негизинде ушул форумда дагы айтылды. Кытайда азыр ушунчалык жанакындай өнөр жай өзүнүн сапаттуу жагынан дагы башка жагынан да эң чоң бир жогорку деңгээлге жетти. Чоң-чоң компаниялар, мисалы үчүн мен мына бир жылдан бери Кыргызстанда электромобиль заводун курабыз деген чоң компанияларга барып, Шанган, Донгфун деген компанияларга барып, ошолор азыр 3 миллиард долларга чейин инвестиция салабыз деп, кредит эмес. Инвестиция салабыз, ошол заводду куруп, биз Кыргызстандын өзүнө, андан сырткары Евразия өлкөлөрүнө, бажы келишимине кирген өлкөлөргө мындай жеңилдик менен сатабыз деп даяр турган компаниялар бар. Биз ошон үчүн колдон келишинче экономикалык жактан сырттан инвестицияны эме кредит эмес, баягындай биздин мурунку чоңдор кредитти алып алып турганы каалагандай жанакындай пайдалангандай эмес. Ушу мамлекеттик жеке компаниялардын ортосундагы ишканаларды ачып, инвестицияларды тартып, Кыргызстанга пайда алып келе турган. Сыртка экспортко мындай туруктуу, сапаттуу өндүрүштө чыгарат турган ушундай бир завод фабрикаларды көп-көп куруп алсак болот. Бул ушул келечектеги эки өлкөнүн мамилесинде биз пайдаланып турган ушундай бир жакшы бир жагдай түзүлдү десек болот. Чоң рахмат. Бир мүнөттүк убактыбыз бар. Да, бир кошумча айтып койсок, бүгүнкү күнү Кытай коммунисттик мамлекет. Анан айтып атат, азыр Кытайда болсо, бирок ошол убакта өзүнүн тарыхына азыр бир кагандайдыр чоң мындай орусча айтканда внимание буруп атышат. Ошо Конфуцийди ачып атышат. Анан кыргыздар дагы Кытайга бир салымы бар. Мисалы ошол Ак Бешим майылында токмоктун жанында ошол жерде Ли Бо деген Кытайдын улуу акыны туулган 701 жылы. Ал Кыргызстанда туулду деп кытайлар бардыгы билишет. Айболот мырза, ушул эки өлкөнүн келечегин сиз кандай элестетесиз? Келечеги кандай? Ушуга бир кыска баа берип өтсөңүз. Биздин президентибиз бүгүнкү күнү Сооронбай Шарипович Жээнбеков болгон аракетти азыр жасап атат. Бул болсо мына Кыязбайке деле барып өз көзү менен көрүп келди. Кыргызстан тарабынан бардык иш азыр жасалып атат. Бирок ошол убакта бир кандайдыр деңгээлде кытайлар дагы бизди кээде түшүнбөй калат. Ал дагы бар. Бирок бүгүнкү күнү биз айтсак болот, ушул эле мына динамикасы, мына жыл сайын жолго атабыз. Кыргызстанга өздөрү келип атышат. Бир кандайдыр жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылып атат, жаңы заводдор ачылып атат. Ушул динамиканы токтотпой азыр уланта берсек, келечекте Кыргызстанга көп чоң пайда келет жана биз да аларга көп пайда келе алабыз. Чоң рахмат, урматтуу коноктор, биздин студиябызга келип маек куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргыз-Кытай алакасы тууралуу сөз кылдык. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар.